Эсиңиздеби, 2008-жылы Пекин олимпиадасында Канат Бегалиев менен Руслан Түмөнбаев байгелүү орунга илинип, жалпы кыргыз эли үчүн абдан чоң кубаныч болгон. Бул жеңиш көптөгөн өспүрүмдөргө мотивация берип, күрөш менен машыгууга чоң түрткү болгон. Ал эми спорт дүйнөсүндө өлкөнүн кадыры көтөрүлүп, Кыргызстанды тааный башташкан. Көбү Бегалиевдей, Түмөнбаевдай ийгиликке жетели, биз да ушулардай бололу деп кыялданышкан. Ошол тарыхый жеңиштен кийин балбандарды Манас аэропортунан жогорку сый менен күйөрмандары тосуп алышкан эле. Ал жеңиштин өлкөдөгү спорттун өнүгүшүндө абдан чоң орду бар. Эми Кыргызстан эли Париж олимпиадасынан тарыхый алтын медалды күтүп, балбандарыбызды сүрөп турган учуру. Биздин спортчуларыбыз өз категорияларында фаворит катары баратышат. Көпчүлүк белгилүү балбандар кыргыз спортчуларынан сестенип, биз менен эсептешип турат. Намыска жарап, кыргыздын туусун бийик желбиреткен спортчуларыбыздан алтын медалдарды күтөбүз. Алга, Кыргызстан! Ал эми сиз каналга жазылып, жакындарга бөлүшкөндү унутпаңыз, лайк басыңыз, комментарий калтырыңыз.